Бүгүнкү мен мына играда мен өзүмдүн ичимдеги күнөөмдү билген эмес экенмин, бирок өнүгүүгө ушулардан кутулуш керек экен. Эң главный, мен бүгүн көзүм ачылгандай эле болду. Мен өзүмдүн үстүмөн иштей десем, мен только билим алуу дегенди түшүнөт элем, жан дүйнөмдүн тынчтыгын билбепмин. Мен буга чейин мен өзгөрүүгө ушуларды таштайм. Сиз өз жашооңузду баягы алаканга салгандай, мисалы. Алакан салгандай баардыгы көрүнүп тур, бирок аябай сонун, бирок көзүм ачылды. Бирок сага рахмат, бирок. Мындан кийинки сиздин кадамдарыңыз кандай болот, эжем, өзгөрүүгө, буюрса? Ушулардын үстүнөн иштейсизби? Ушулардын үстүнөн иштейм, кудай кааласа. Баардыгын ошо балта менен чапкандай кылып, баардыгын жок кылам жашоомдочу. Себеби мен дагы өнүшүм керек, мен дагы жакшы жыйынтыкка жетишим керек, мен аябай каалайм. Буюрса, сонун личный бренд создавать этесиз, Аида эже, кудай буюрса. Ийгилик сизге дагы. Рахмат сага. Ар бир ийгиликтүү адам өз.